Салам, достор! Бул кереметтүү кооз, ажайып кооз жер Көл Тетири деп аталат. Нарын областында могул тоолор Какшал тоосу деп айтылат. Нарынга, Кытайдын чек арасына жакын. Ушул жерге туризм өнүгүп атканына айтпасам, бир 5-6 эле жыл болду. Жылдан жылга ушул жака мына туристтердин келип атканы. Карачы, буякта өзүнчө эле шаар. Буяка лодкаларды коюп коюшкан. Ушул лодкаларга ар бир киши 1000 сомдон. Тетиги могу ташты айлантып келгенге 1000 сом. Андан нары Аюу үңкүр деп коет экен, ага чейин 3000 сом экен. Анан бул көлдүн эң башына алып барыш үчүн 6000 сом кетет экен. Буяка ушундай услугаларды уюштуруп коюшкан. Ат бар мына. Бир ат 1500 сом, юрточный лагерден ушул жерге келип, кайра алып кеткени. Юрточный лагерден бул жерге чейин 7 километр экен. Мына элдер акырын эс алып, көлдүн ажайып кооздугуна суктанып бүтө албай жаткан учуру. Кандай керемет, карачы. Кыргызстан, өзүбүздүн ушундай кооз жерлерибизди өзүбүз барктап, ушундай жерлерибизди көрүп кыдыралы, көздүн карайгындей сактайлы, мусорлорду таштабайлы.